Эгер ысыкка, суукка реакция берип, кызарып, кычышып, дүүлүгүп атса, анда сизде купероздун белгилери бар. Купероз бул эмне? Купероз бул кан тамырлардын начар иштегени жана теринин сезимталдыгы. Куперозду дарылабаса, кийин бетиңердин кызарганы күчөп, бетиңер шишип, кан айлануу жакшы болбогондуктан тез картайып, розацеа оорусуна алып келиши мүмкүн. Ошондой болбосун десеңер, куперозду убагында дарылоо керек. Доктор Сагынбаева косметикасынан биз атайын куперозго каршы боксту иштеп чыктык. Бул боксто атайын жөнүнчү каражаттар бар. Куперозго каршы кремибиз бар. Кремдин курамында дүйнө жүзүндө активдүү колдонулган конский каштан экстракты бар жана SPF крем, анан сезимталдыкты жок кыла турган биздин белгилүү назик кремибиз. Чопо маска. Чопо маска дагы теринин барьерин жакшыртып, сезимталдыгын жок кылат.